Мы посмотрим еще на миссионера, на первого, который был Богом и сошел на землю, став человеком. Биз дагы биринчи миссионер жөнүндө карайбыз. Кудай өзүнүн асманын таштап жерге келген. Это был Иисус. Бул Иса болгон. Он сошел с небес на землю, принял образ раба. Ал асманды таштап, кул кейпин кийип жерге келди. Он смирил себя ниже всякого человека. Ал өзүн ушунчалык бардык адамдардан төмөн басынтты. До смерти и смерти крестной. Айкаш чыгашта өлгөнгө чейин ал өзүн басынтты. Только придя на небо, мы узнаем и увидим действительно, из какой славы и с какой высоты Он сошел к нам. Асманга биз барганда гана ал канчалык ошо асманды өзүнүн даңкын таштаганын айырмачылыгын биз ошол жака барганда гана көрө алабыз. Он оставил небесное царство, небесный дом, всю славу небес и пришел на землю. Ал асманды өзүнүн бардык даңкын, өзүнүн үйүн таштап жерге келди. Невзирая на это, он не пережил культурный шок, как многие миссионеры переживают. Бул чоң айырмачылыкка карабастан ал көптөгөн миссионерлер ушул маданий шокту башынан өткөргөн, шокту ал башынан өткөргөн жок. Он не имел проблемы с земной культурой. Ал жер үстүндөгү ушул маданият менен эч кандай көйгөй болгон эмес. Суровым образом жизни. Жашоонун катаал шарттарында. С отвержением, с гонениями, нападками. Четке кагууда, куугунтукта ал кыйынчылыктарды башынан өткөргөн жок. Его настрой был: я пришел не для того, чтобы мне служили, но чтобы послужить и отдать жизнь свою. Анын максаты ал өзүнө кызмат кылдырыш үчүн эмес, бирок башкаларга кызмат кылып өзүн бериш үчүн келген. Это настрой миссионера. Бул миссионердин максаты, маанайы. Отдать себя для людей. Өзүн адамдар үчүн берүү. Но Бог в первую очередь принадлежит, первая часть, это наши взаимоотношения, как я сказал. Это первое, что принадлежит Богу. Биз буга чейин караганыбыздай, эң биринчи Кудайга таандык болгон нерсе бул аны менен болгон мамилебиз. Иисус, служа людям, имел очень тесные взаимоотношения с Отцом. Иса адамдарга кызмат кылганда ал Кудай менен, Ата менен аябай тыгыз мамиледе болгон. Его настрой был: я пришел не для того, чтобы мне служили, но чтобы послужить. Анын максаты ал өзүнө кызмат кылдырыш үчүн эмес, бирок башкаларга кызмат кылыш үчүн келген. Он был смиренным. Ал момун болгон. Он служил людям. Ал адамдарга кызмат кылган. Но он знал свое предназначение — отдать свою жизнь. Бирок ал өзүнүн чакырыгын, өзүнүн максатын билген, өзүнүн жашоосун бериши керек болгон. Его характер отражал характер Отца. Анын мүнөзү атанын мүнөзүн чагылтап турган. Однажды только он сказал ученикам, чтобы они чему-то научились от него. Бир учурда Иса өзүнүн шакирттерине менден бир нерсени үйрөнүп алгыла деп айткан. Но это не как изгонять бесов, как исцелять людей, как проповедовать. Не этому они должны были научиться у него. Алар Исадан жиндерди кубалап, ооруларды айыктырып, керемет ишандарды көрсөтүү ушуну гана эмес. Он сказал: научитесь кротости и смирению. Я кроток и смирен, этому научитесь. Ал айткан, момун болгонго жана жоош болгонго менден үйрөнгүлөр. Анткени мен момунмун жана жоошмун деген. Почему величие в этом мире опасно для нас? Эмне үчүн ушундай улуулук, даңк биз үчүн коркунучтуу бул дүйнөдө? Библия говорит: последуйте смиренным. Ыйык жазуу момун болгула дейт. Если мы великие, становимся известными, становимся видными, тогда мы попадаем на радар дьявола. Он очень легко может нас отстрелять. Эгерде биз улуу ушундай даңктуу, кадыр барктуу жана белгилүү болуп баштасак, анда шайтандын биз кынтагына, же болбосо шайтан бизге чабуул жасап баштайт. Иисус оставался неузнанным. Он оставался в тени, он был смирен сердцем. Иса анча деле белгилүү болгон эмес, ал мындай көлөкөдөө болгон жана анткени ал жүрөгү ушундай жоош жана момун болгон. И это было для дьявола непонятно. Жана бул нерсе шайтан үчүн мындай түшүнүксүз болгон. Написано так в Библии: если бы эти силы тьмы, если бы они познали, то не распяли бы Господа славой. Эгерде ыйык жазууда жазылат, эгерде ушул караңгылыктын күчтөрү аны таанып билсе,
бул дүйнөнүн адамдары, башчылары. Поэтому- Анда алар Исаны айкашташка катнашмак эмес деп жазылган. Дьявол узнает свой характер. Он хотел быть великим, и он видит великих, а Иисуса он не узнал даже. Ошентип шайтан өзүнүн мүнөзүн билет, анткени ал ошондой болгусу келген, жана ал ошол улууларды, ошол атак даңкка умтулгандарды көрөт. Ал эми ал Исадан ал нерсени көргөн эмес ал. Он знал его, но он не понимал этот путь смирения. Ал аны билген, бирок момундуктун ушундай жолун ал түшүнгөн эмес шайтан. Поэтому победа была на кресте. Ошондуктан айкаш чыгышта жеңиш Но болгон. они этого не поняли. Бирок алар аны түшүнүшкөн жок. Слава только на небесах нас ждет. Даңк бизди асманда гана күтүп турат. На земле слава опасна. Жер үстүндөгү даңк коркунучтуу. Мы на войне духовной. Биз руханий согуштабыз. На войне не ходят в окопах, ходят согнутыми. Согушта ошол окоптордо мындай жашынып жүрүшөт. Если кто-то так ходит очень прямо в окопах, очень опасно. Застрелят. Эгерде ошол окоптордо бирөө мындай бой көтөрүп жүрсө, бул абдан коркунучтуу. Поэтому Бог нас обрезает, и Иисус говорит, смиритесь, последуйте смиренным, научитесь смирению от меня. Ошондуктан Кудай биздин жүрөгүбүздү сүннөткө отургузуп, Исадай момун жана жоош болгула деп үйрөтөт. Поэтому Он нас обрезывает. Ошондуктан Кудай бизди мүнөзүбүздү өзгөртөт. Наше самомнение, наша гордость нашу. Биздин жеке оюбуз, биздин жеке менсинүүчүлүгүбүз. Я однажды спросил садовника, как ты обрезываешь деревья? Мен бир кезде ошол бакчыдан сурадым. Сен ошол бактарды кантип кесесиң? Он обрезывает весной, когда нету ни листьев, еще ни плодов. Я спрашиваю, как ты знаешь, какие ветки надо резать? Ал болсо ошол жазында эч кандай жалбырактары, өсүмдүктөр чыга электе кесет. Бирок мен сурадым, сен кантип билесиң кайсыны кесиш керек экенин? Он сказал, подойди сюда, я тебе покажу, очень просто. Ал мени чакырып сурады, мына абдан жөнөкөй, мен сага көрсөтөм деп. Все ветки, которые растут ровно вверх, всех режь, беспощадно режь их. Бардык ушул түз өскөн бутактардын бардыгын аябастан кес. Они бесплодные. Анткени алар жемишсиз. Кто приносит плод, эти ветки согнутые. Ким кайсыл бутактар жеңиш берсе, алар мындай кыйгач өсөт. На поле есть, на пшеничном поле есть колоски, которые ровно стоят. Буудай өскөн талаада ал жакта ушундай өсүмдүктөр бар, түз өскөн. Но, как правило, они пустые. Бирок адатынча алар бош, эч нерсе жемиш бербейт. Полные колосья, они согнутые. Көп жемиш берген ошондой алар ийилип өсөт. Если мы хотим принести плод, Бог обрежет нас. Эгерде биз жемиш бергибиз келсе, Кудай бизди кесет. Все наше великое, все наше большое исчезнет. Бизди ушундай улуулугубуз, бизден өзүбүздөн келип чыккан ошо чоң нерселердин бардыгы жок болот. Есть такой стишок. Когда в саду работает садовник, деревья создают унылый вид. Мындай ырсаптар бар. Бакчы ошол бакта иштеп жатканда бактар ошондой көңүлү жок көрүнөт. Как будто здесь орудовал разбойник. Ведь гора ветвей потом в костре горит. Бул жакта ушундай бир каракчы жүргөндөй, анан ошол сабак бутактары ал казанда ошо отто күйөт. Поэтому Бог будет об этом заботиться. Ошон үчүн Кудай бул үчүн кам көрөт. И все снова, каждую весну Он обрезывает нас. Деревья, так и нас. Бакчы ар бир жаз сайын ошол бакты кескенде эле Кудай бизди дайыма ушу мүнөзүбүздү өзгөртүш үчүн керексиз нерселерди кесет, алып салат. Иисус жил не служением своим, а Отцом. Он был в Отце, Он пребывал в Отце. Иса өзүнүн кылган кызматынын негизинде жашаган эмес, ал Кудай менен, Ата менен чогуу бирге болгон. Иначе можно было бы его очень легко ранить. Эгерде андай болбосо, Исаны тез эле, оңой эле жарадар кылып койго мүмкүн болот. Его отвергали как мессию. Аны миссия катары. Что он из себя делает? Он же плотник, сын плотника. Кто он такой вообще? Ал ким? Ал жыгач устанын баласы. Ал ким? Деп калышкан эмес. Когда он творил чудеса, они даже говорили, это через беса он делает, вообще бес в нем. Ал кереметтерди кылганда элдер айтышкан, ал ушу жиндердин күчү менен кылып жатат ушул кереметтерди деп айыпташкан. Вы можете представить себе, что Иисус был ранен? Элестеткиле, Иса жарадар болгонун элестете аласың? Когда его отвергали? Аны четке кагышканда. Никогда он ранен не был. Ал эч качан жарадар болгон. Потому что пребывал в Отце. Анткени Атада болгон. Один мальчик пошел в школу и взял виноград в карман. Бир бала ушу мектепке баратып, анан чөнтөгүнө ушундай жүзүмдөрдү салып. Там играли в футбол и ударили по карману мячом. Ал жакта футбол ойноп жатышканда топ менен аны ошол чөнтөгүнө
бир тийиш Но керек. виноград раздавился весь и потек. Жана ошол жүзүм жарылып, жана ошол анын согу чөнтөгүнө аккан ушундай. Следующий день мама дала ему пластмассовую коробку виноградом, и она была твердая, виноград не раздавился. Кийинки күнү ошо анын апасы ошол пластмасс коробкага ошол жүзүмдөрдү салып берген. Жана ошол үчүн жүзүм эч кандай жанчылган эмес. Вот, например, виноград это мы, а карман это служение наше. Мисалы, жүзүм бул биз, а биздин чөнтөгүбүз, биздин кызматыбыз. Когда попадут в карман, когда будут в карман нападать, будут отвергать, будут критиковать, то и нас раздавит. Биздин чөнтөгүбүзгө ошол чабуул жасап, бизге ошол сын тагып, бизди айыптаганда, чөнтөгүк менен кошо бизди дагы жанчып салышат. Он пребывал в Отце Иисус. И это как в коробке, его никто не мог раздавить. Иса ата менен тыгыз байланышта болгон. Бул ошол коробкада болгон сыяктуу эле аны эч ким жанчый алган эмес. Это очень важный пункт для миссионера. Бул миссионер үчүн абдан маанилүү бөлүк. Мы пребываем в служении часто потому, что мы должны что-то показать. Биз кызматта ар дайым кандайдыр бир нерсени көрсөтүш үчүн болот. Беда миссионера, что он должен показать успех. Миссионердин көйгөйү ал ийгиликти көрсөтүш керек. Вот отпрыгнут его спонсоры. Алардын колдоочулары кетип калса, таштап кетсе. Кто призвал тебя? Ким сени чакырды? Вот кто призвал, тому ты и будешь угождать. Ким сени чакырса, ошого сен жагасың. Если это люди, ты будешь стараться угождать людям. Эгерде бул адамдар сени чакырса, анда сен адамдарга жагынууга аракет кыласың. Если Бог, ты будешь независим от мнения людей. Эгерде Кудай чакырса, анда сен адамдардын оюна көз каранды болбойсуң. Даже от спонсоров будешь независим. Спонсорлордон дагы көз каранды болбойсуң. Ты будешь жить верой. Сен ишеним менен жашайсың. Потому что тот, кто послал, тот берет ответственность. Анткени сени жиберген, ал жоопкерчиликти болот. И только тот, кто послал, может отозвать обратно тебя. Жана сени ким чакырса, ошол гана сени кайра ал жерден чакырып алат. Если это люди, тебя могут люди отозвать. Эгерде адамдар болсо, анда адамдар сени кайра чакырып алышы мүмкүн. Но если это Бог, Эгерде Кудай болсо, тогда никто не сможет отозвать тебя. да, сени Не нужда. кайра сенин кызматыңды токтото Не албайт. деньги. Эч кандай муктаждык, эч кандай Ни акча, мнение людей, эч кандай адамдардын ою дагы. ни даже если у тебя успеха нет. Эгерде сенин кызматыңда ийгилик болбосо дагы, Это тебя не должно волновать вообще. бул нерсе сени эч кандай ойлондурбашы да керек. Иисус сначала за ним много ходил, а потом меньше, а в конце вообще он остался один, все разбежались. Исанын артынан башында көптөгөн адамдар ишкен, бирок бара-бара аз акырында эч кимиси калбай калган. Пробуждение пришло лишь после того, какого его уже не было на земле. Ойгонуу ал Иса уже жерде көтөрүлүп кеткенде башталган. Он не зависел от успеха. Идут за ним люди, не идут. Ал анын артынан элдер ээрчибейби деген ийгиликке көз каранды болгон эмес. Он никогда не использовал своих последователей для своих целей, для своих амбиций. Ал өзүнүн ээрчиген адамдарын эч качан өзүнүн максаты, өзүнүн жеке кызыкчылыктары үчүн колдонгон эмес. Он отпустил учеников, когда они хотели, 70 ушли, он сказал, вы тоже можете идти, 12. Исанын ошо 70 шакирти алардан аны таштап кетип калышканда ал 12 шакиртин силер дагы кете бергиле деп аларды кое берип койгон. Я бы, наверное, сказал, ребята, я столько в вас инвестировал, я вам доверял, я вам даже давал силу бесов изгонять. Вы столько времени у меня отняли, я столько в вас инвестировал. И теперь вы уходите. Балким мен болсо айтмакмын, ошо 70 адам, мен ушунчалык канчалык силерге салым коштум, жиндерди кубалап, керемет ишандарды көрсөткөнгө, канча убактымды мен арнадым силер үчүн, короттум. Эми силер мени таштап кетесиңерби деп айтмак. Иисус не нуждался в людях, он любил их, но был независим от них. Иса адамдарга көз каранды болгон эмес, аларга муктаж болгон эмес. Аларды сүйгөн, бирок алардан көз каранды болгон эмес. Он делил с ними не только свое учение, он делил с ним свою жизнь с ними. Иса алар менен өзүнүн окутуусу менен гана бөлүшпөстөн, алар менен жашоосу менен да бөлүшкөн. Он готовил пищу. Ал тамак даярдаган. Он спал с ними в саду. Алар менен бирге жашаган, бирге уктаган. Плыл с ними в лодке. Кайыкта чогуу жүргөн. Умывал им ноги. Алардын бутун жууган. Он снисходил к ним. Аларга мындай боорукердик көрсөткөн. Он не был требовательным. Аларга мындай катаалык менен талап. Сам уходил рано на молитву.
Ал эртең менен эрте өзү сыйынууга кетсе да. Он не будил их, давайте вставайте на молитву, вы спите Аларды долго. тургула, эмне кечке уктап жатасыңар, сыйынгыла деп ойготкон эмес. Он их оставлял спать. Аларды уктап калтырып койгон, өзү болсо Не толкал их никуда. эч кандай түрткөн эмес аларды. Когда они сами заинтересовались, сказали, научи нас молиться. Пожалуйста, тогда я вам научу. Алар кызыгып сураганда гана, бизди дагы сыйынууга үйрөтчү дегенде гана Иса аларга үйрөтүп баштаган. В его школе не было правил, Анын мектебинде эч кандай эреже болгон не эмес. было законов и устава, Эч кандай мыйзам жана уставтар болгон эмес. которым они должны были придерживаться. Алар кармана турган ушундай эрежелер болгон эмес. Они видели проявление его характера. Алар анын ушу мүнөзүн көрүшкөн. Когда они хотели свести огонь с неба, он сказал, разве вы не знаете, какого вы духа дети? Алар ушундай асмандан от түшүшүн суранышканда Иса аларга айткан, силерде кайсы рух бар экенин өзүңөр да билбейсиңер. Вот как я уже сказал, с кем поведешься, того наберешься. Мен буга чейин айткандай, кимге жакын болсоң ошого окшош болосуң. Он передавал им не знания, а свою жизнь. Он передавал им своим примером ученичества. Иса аларга өзүнүн жашоосу менен үлгү болгон. Он не несколько часов в день проводил с ними, он делил все с ними. Иса алар менен бир нече саат гана убакыт өткөргөн эмес, бирок алар менен бөлүшкөн жашоосу менен. Он их хотел сделать самостоятельными. Иса аларды өз алдынча болууга үйрөткөн. В конце он начал уходить, начал исчезать. Они хотели его физически держать, он начал исчезать. Акырында алар аны денелик жактан ушунда кармап калсы келген, бирок Иса көрүнбөй жок болуп кеткен алар. Он не хотел их привязать к себе. Иса аларды өзүнө байлагысы келген эмес. Он сказал, лучше, если я вообще уйду от вас. Менин кеткеним силер үчүн жакшы деп Чтобы вы получили Духа Святого, который будет вас водить, который внутри вас будет. Это лучше. Силердин ичиңерде ыйык рух келип, ал силер менен жашаш үчүн мен бул жактан кеткеним жакшы деп айткан. Служитель не привязывает людей к себе, он хочет привязать людей к Богу. Кызматчы адамдарды өзүнө байлагысы келбейт, бирок адамдарды Кудайга байлагысы келет. Он не хочет быть посредником, он хочет, чтобы они сами были связаны с Ним. Алардын ортосунда ортомчу да болгусу келбейт, бирок алар Кудай менен өздөрү тыгыз байланышта болушун каалайт. Когда он исчезнет, чтобы они независимо от него жили с Богом. Качан ал жок болуп кеткенде алар ага көз каранды болбой, Кудай менен жеке мамиледе болушун каалайт. Хороший врач тот, который, когда больной к нему приходит, он потом забывает дорогу к врачу. Жакшы дарыгер качан дарыгер ага келип, бирок кийинчерээк ал дарыгерге келе турган жолду унутуп койгондо, бул жакшы дарыгер болот. Плохой врач, он привязывает к себе людей, чтобы у него всегда были клиенты. Жаман дарыгер ал дайыма адамдарды өзүнө клиенттер болуш үчүн дайыма адамдарды өзүнө байлайт. Хороший врач, он исцеляет, он лечит, и потом они не приходят больше. Жакшы дарыгер аларды айыктырат, анан алар эч качан андан ары келбейт ага. Иисус никогда не был водим нуждой. Иса эч качан муктаждыктын жетегинде жашаган эмес. Санамитянка кричала за ним, помните? Она кричит за ним, а он не реагирует. У нее большая нужда была. Санамитян аял ар дайым анын артынан кыйкырып берчиген, анда чоң муктаждык бар болчу. Он не реагирует. Эч качан ага мындай. Ученики говорят, ты Жол что, берген эмес. не слышишь, плохой ты что ли, орет, не может терпеть, давай помоги. Иса сен укпайсың да, эмне ал кыйкырып атат, кел жардам берип койчу деп айткан. Чего ждал Иисус? Эмнени күткөн Иса? Я ничего не могу делать, если не увижу Отца Творящего. Не могу ничего делать. Мен атамдын кылып жатканын көрмөйүнчө өз алдымча эч нерсе кылбайм деп айткан. Я еще не вижу Отца Творящего. Как только увижу, только тогда, не раньше. Мен атамдын кылганын көрө элекмин. Көргөндө гана мен кылам. Кечте эмес, эртеде эмес. Лазарь при смерти. И Лазарь. Лазар өлүм алдында жатат. И сестры зовут Иисуса, твой друг, твой близкий, кого ты любишь, болен, давай приходи, помоги. Анын бир туугандары, карындаштары чакырып атат. Иса, сени жакшы көргөн адамың, сенин досуң өлгөн жатат, кел жардам бер деп. Сестры апеллируют, взывают к чувствам Иисуса. Ну того, кого ты любишь, болен. Бир тууган карындаштары Исанын жүрөгүнө ушундай жетелик. Сен сүйгөн, сен жакшы көргөн адам ооруп жатат, жардам бер деп. Иисус не идет? Иса барган жок. Почему не идешь? Эмне үчүн барбай жатасың? Уже 3 дня, 4 дня. 3 күн, 4 күн өтүп кетти. Бог, Отец не идет, я не иду.
Кудай ата барган жок, мен барбайм. Нужда не двигатель, нужда не заставит меня действовать. Меня только Отец заставит. Муктаждык бул мени кыймылдата турган нерсе эмес. Бир гана атам мени кыймылдатат. И он не придет слишком поздно, он не опоздает. Жана Кудай эч убакта кечикпейт. Когда Отец сказал, иди, теперь иди, Ата айтканда, эми бар дегенде. то он уже 3 дня в гробе лежал, он уже вонял, этот Лазарь. Лазар 3 күндөн бери уже мүрзөдө денеси жыттанып кетти анын. Но Иисус шел не на авось. Он знал, что Отец хочет сделать. Поэтому он не сомневался, выйдет из гроба, не выйдет из гроба. Он шел не на авось. Он шел и знал, что Отец хочет сделать. Иса ошо муктаждыкка жетеленип барган эмес. Ал билген Кудай ата качан жиберерин жана ал шектенгенде эмес, ал тирилбейт деп. Кудай айтты, ал барды. Потому что это не его идея была. Анткени бул анын ою эмес болчу. Это была идея Отца. Бул Кудай атанын ою Он болду. говорит, Отец прославится через это. Анткени ал билген Кудай ата бул аркылуу даңкталат деп. Вот тогда мы имеем полномочия, когда Отец нам открывает, когда Отец нам говорит. И тогда мы имеем дерзновение. Кудайдан качан Кудайдын эркине ылайык биз укук алганыбызда гана биз кайраттуулукка ээ болобуз. Когда мы пришли к киргизам в Нарын, то мы не видели успеха какого-то. Биз биринчи жолу ушу Нарынга кыргыздарга барганда эч кандай ийгиликтүү көргөн эмеспиз. Несколько лет вообще церкви не было. Бир нече жыл эч кандай жыйында болгон эмес. Но я был уверен, Бирок менин жүрөгүмдө ушундай ишеним бар что болчу. Бог задумал это, и это не моя идея, и Бог будет делать все равно что-то. Анткени Кудайдын ою болчу. Бул менин оюм эмес. Жана Кудай акыр аягы өзүнүн ишин кылат деп. Я ходил по городу, смотрел в лица людей, Мен шаарды кыдырып адамдардын жүзүн карачымын. и говорю, Боже, может, вот этот будет пастор? Кудай балким бул Уж это будет евангелист. жыйын жетекчиси. Балким бул жыйын. Ты их всех знаешь. Сен аларды билесиң. Я их еще не знаю, Мен аларды билбейм. хоть еще ничего не видно. Азырынча эч нерсе көрүнө элек И көзгө. Бог мне говорил, говори и не умолкай, ибо у меня много людей в этом городе. Жана Кудай мага айтты, унчукпай калба, айта бер, анткени бул шаарда менин көптөгөн адамдарым бар. Я не был таким смелым. Мен ушунчалык кайраттуу болгон эмесмин. От того, что я знал, что Бог задумал, я был спокоен. Кудай оюн билгендиктен мен эч кандай кабатыр болчу эмес. Я им говорил, мусульман, я говорил, я только почтальон, я принес вам письмо от Бога. Мен мусулмандарга айтчумун, мен жөн гана поштачымын. Мен Кудайдан силерге кат алып келдим. Если вам не нравится письмо, я ни при чем. Я только принес письмо, я его не писал. Я почтальон. Эгерде бул кат силерге жакпаса, мен эч кандай тиешем жок. Мен бир гана бул катты алып келдим. Если вы меня, Мен жазган эмесмин. если вы меня побьете, толку нету, письмо не изменится из-за этого. Если вы почтальона изобьете, если вам письмо не нравится. Эгерде силер мени поштачыны жаман көрүп, мени урсаңар, мындан эч нерсе өзгөрбөйт. Анткени катты мен жазган эмесмин, катты эч кандай өзгөрбөйт. И это давало дерзновение, спокойствие и сомнения не было. Просто я не знал, когда это будет, но я знал, что это будет, потому что Бог так задумал. Жана бул нерсе мага мындай шыктандыруу берип, менде эч кандай шектенүү болгон эмес, жана эч кандай толкундануу болгон эмес. Анткени бул нерсе акыр аягы баары бир болмок. Мен көрбөсөм да акыр аягы баары ишке ашмак. Вот очень важно еще одно у Иисуса научиться. Он приспособился к той культуре, в которую он пришел. Дагы бир маанилүү нерсени үйрөнө турган нерсе, Иса кайсыл маданиятка келсе, ошол маданиятка ылайыкташкан. Он стал раввином, и люди говорили, это рави, учитель. Ал устат болгон, жана адамдар аны айтышкан, устат деп кайрылышкан. Он имел учеников, но это была не единственная школа его. Так поступали и другие раввины. Анын мектеби болгон, анын шакирттери болгон, жана ал гана шакирттери болгон эмес, мындан башка дагы шакирттери болгон, жана ошентип устаттар пайда болгон ал мектепте. Помните, говорили, ученики Иоанновы и ученики фарисейские, они постятся, а твои ученики не постятся. Эсиңердеби, Исадан сурашкан, Жакандын шакирттери, фарисейлердин шакирттери, алар орозо кармашат, ал эми эмне үчүн сенин шакирттериң орозо кармашпайт? Это говорит о том, что там были другие, тоже такие же раввины, которые были ученики. Бул болсо, ал жерде мындан сырткары да башка устаттар, шакирттер бар, устаттар болгондугун билдирет. В этом он не принес нового ничего. Бул нерседе Иса эч кандай жаңы нерсени алып келген жок.
но он принес другую весть. Его весть отличалась от всех других. Бирок анын кабары башка барлык нерселерден айырмаланып турган. Вот это очень важный пункт для миссионерства. Бул миссионерчилик үчүн эң маанилүү бөлүк. Проблема западных миссионеров, они приходят и приносят с собой свою церковную культуру. Батыш өлкөлөрүнүн миссионерлеринин көйгөйү бул алар ошол жийиндин маданиятын, ошол өзүнүн маданияттарын алып келишет. Говорят, Лютер сделал одну из ошибок его, что он оставил церковь в храме. Лютердин чоң көйгөйү ал жийинди ошол ибадатканада калтыргандыгы болгон деп. И рядом с католическими храмами выросли лютеранские храмы. Католик храмдар менен бирге эле лютеран храмдары бирге курулуп баштаган. Но протестанты сделали такое же. Теперь рядом с лютеранскими и католическими растут протестантские храмы. Протестанттар дагы ошондой эле лютерандык ибадатканалар менен бирге эле протестанттык ибадатканалар дагы курулуп баштап жатат. Западное христианство, оно во многом оно церковное, храмовое христианство. Батыш машаякчылыгы көпчүлүк учурда мындай жийин ибадатканадагы ошо имараттагы Вся концентрация в воскресенье на 2 часа. бардык ой, көңүл буруу жекшемби күнү 2 саатка гана. И вот эта форма, этот образ, он переносится миссионерами и на восток. Жана бул форма чыгышка өтүп жатат миссионерлер аркылуу. При помощи финансов, при помощи спонсоров закупаются здания. И эта структура, эта церковная, переносится и на миссионерские поля. Акчанын, спонсорлордун жардамы менен миссионерлер аркылуу ошол кызматтын формасы чыгыш өлкөлөрүнө дагы өтүп жатат. Обучают пасторов, служителей и насаждают воскресные церкви. Миссионерлерди окутуп, койчумандарды окутуп, жана ошол жекшембилик жыйындарды гана түзүп жатышат. Это чуждо Востоку. Бул чыгыш элдери үчүн мындай чоочун нерсе. Это христианство на 2 часа в неделю. Бул машаякчылык жумасына 2 саат. Оно остается в церкви, когда люди возвращаются домой, они живут своей жизнью. Бул болсо имаратта гана калат. Ал эми элдер кайра үйлөрүнө келишкенде алар өздөрүнүн жашоосу менен жашайт. Пытаются детей тащить в церковь на воскресные богослужения, на воскресную школу, на детские служения. Все вот тащат семью туда, в церковь. Жекшемби күнү алар үй бүлөлөр өздөрүнүн балдарын ошо жекшембилик кызматка, балдар кызматына сүйрөп алып келишет. Они думают, они уверуют, пойдут за Иисусом, если будут в церкви, если будут на всех церковных мероприятиях. Алар болсо ошол ойлошот, балдарын ошо жекшембилик жана жыйындагы, имараттагы ошо кызматка алып келе беришсе эле алар ишенип калышат, өздөрүнүн жашоосун арнашат деп ойлошот. Но если вера и церковь не живется в доме, они рано или поздно уйдут, они не последуют за нами. Бирок ишеним, машаякчылык бул үй бүлөлүк жашоодо болбосо алар эрте или кеч баары бир кетип калышат. Миссионеры часто не сознают, что они несут Евангелие, и это как живая вода, да. Көпчүлүк учурда миссионерлер түшүнүшпөйт, бул жакшы кабар, бул тирүү сууну алып барып жаткандыгын. Но они копают канал, чтобы по их каналу текла вода. Бирок алар ошо арык казышып жана ошол арык аркылуу суу агышын каалашат. Но канал это что-то искусственное. Арык бул деген ойлоп табылган. Вода должна найти свое русло, тогда она будет течь естественно по своему руслу. Суу болсо өзүнүн агымын тапкан учурда гана ал өзүнүн агымы боюнча агат. Канал надо охранять всегда. Арыкты ар дайым кайтарып. Чтобы вода не прорвала. Суу четке чыгып кетпеш үчүн. А река, ее не надо охранять, она всегда найдет свое русло и будет течь свободно. Дарыяны эч убакта кайтарып кереги жок. Ал өзүнүн агымы менен гана агат. И сколько я видел, когда миссионеры уезжают, все равно вода прорывает их каналы и все равно течет по-другому. Миссионерлер кетип калган учурда арык дайыма өзү жырып кетип анан өзү каалаган жагына агат. Живая вода Евангелия должна в каждом народе найти свое русло, чтобы она стала народным, чтобы вера пришла в народ.
Жакшы кабардын суусу ар дайым өзүнүн агымын таап ар бир элде жана ар бир элге өзүнүн маданиятына ылайыктуу болуш керек. Для этого надо стать одним из них, как Иисус, Он стал одним из нас. И Он не приходил на 2 часа с неба, а потом снова уходил. Он жил с нами, делил свою жизнь, все, что Он имел, делил с нами. Ошон үчүн Ыйса дагы ошол өзүнүн элине окшош болгондой эле биз дагы кайсыл элге барсак ошол элге окшош болуш керек. Анткени Ыйса асмандан 2 саатка гана түшүп келип кайра көтөрүлүп кеткен эмес. Мы должны о том помнить, что Евангелие пришло с востока на запад вначале. Биз алгач жакшы кабар чыгыштан батышка баргандыгын түшүнүшүбүз керек. Эсибизде болуш керек. Евангелие должно снова прийти домой. Ошентип жакшы кабар кайра өзүнүн үйүнө келиш керек. Как это происходит? Кантип болот бул? Люди шарахаются от нашего европейского рекламного Евангелия. Адамдар ошол биздин европалык жакшы кабардан мындай чоочуп качышат. В чем заключается рекламное Евангелие? Рекламалуу жакшы кабар деген эмнени билдирет? Приди к Иисусу, Исага кел, Он тебе даст, поможет, жардам берет, исцелит, айыктырат, благословит, батасын берет, еще материально поможет, материалдык жактан жардам берет. твои освободит от алкоголя, наркотиков, Сени алкоголдон, наркотиктен восстановит семью твою. сен үй бүлөңдү бекемдейт, Между прочим, всем даст тебе еще и прощение грехов и вечную жизнь. Ошондой эле күнөөлөрүңдү кечирип сага төбөл өмүр берет. Кто не хочет принять такое Евангелие? Мындай жакшы кабарды ким Ну, кабыл это Евангелие очень хорошая реклама. Бул абдан жакшы реклама. Если ты хочешь честно сказать мусульманину Евангелие, Эгерде сен мусулман адамга чыныгы жакшы кабарды чындап айтып ты должен сказать ему: прими Евангелие, прими Иисуса, и все твои проблемы начнутся. Исаны кабыл ал, жакшы кабарды кабыл алсаң, сенде бардык көйгөй башталат. Поэтому очень важно, как мы объясняем эту весть народу Востока. Ошентип чыгыш элдерине биз бул кабарды кантип түшүнүп жаткандыгыбыз Она начинается от Бытия 1:1, эта весть. Ал башталыш биринчи бөлүм биринчи аяттан башталат. Подумаем о том, что первые столетия христианство распространилось по всей Римской империи. Биринчи 100 жылдыкта машаякчылык бүт Рим империясына тарагандыгы жөнүндө ойлонуп көрөлү. Но в первом столетии у них не было Нового Завета. Биринчи 100 жылдыкта алгач аларда жаңы келишим китеби болгон эмес. Их писания были еврейские писания, это была Тора, Забур, это были писания Библии Старого Завета. Алардын жазуусу бул еврей жазмасы, Торат, Забур китептери болгон. Будем помнить о том, что только сам первый миссионер, сам пастырь-начальник может нас научить миссионерству, пасторству. Биринчи миссионер гана өзү ал бизге миссионерчилик жана койчумандыкка үйрөтөрүн эсибизде болуш керек. Только он может научить нас и дать нам видение, дать нам свое видение, свои откровения Слова Божьего. Ал гана бизди миссионерчиликке үйрөтүп жана ал гана бизге видение, биздин жашообузга жеке максат бере алат. Я еще хочу в конце подчеркнуть, как важно иметь от него призвание. Аягында баса белгилей кетүү үчүн нерсе, андан чакырык алуу абдан маанилүү. Быть зависим только от него. Андан гана көз каранды болуу. И это рождается из близких взаимоотношений с ним. Бул нерсе аны менен тыгыз байланышта болуу аркылуу гана келип чыгат. У Авраама были близкие отношения с Богом. Ибраимдин Кудай менен тыгыз байланышы болгон. И Бог сказал: как могу утаить от Авраама, моего друга, как могу я утаить, что хочу делать? Жана Кудай айткан: мен өзүмдүн кыла турган ишимди Ибраимдан жашырмак белем. Он откроет нам, что хочет сделать, и пошлет нас. Но это приходит из взаимоотношений с ним. Ал бизге өзү кылгысы келген иштерин ачып берет. Бул качан болот? Кудай менен мамиледе болгондо гана. Меня спрашивают: а как построить, как получить эти близкие взаимоотношения? Менден сурашат: кантип бул тыгыз байланышты тургузуш керек? Последний пример расскажу. Я видел однажды отару овец, и там пастух был, и паслись они, овцы. Мен акыркы мисалды айта кетейин. Мен ошо койлорду жана ошо аларды кайтарып жүргөн койчуну көрдүм. И все овцы паслись, только одна овца ходила за пастухом постоянно. Бир бардык койлор жүрчү, отто, бирок бир эле кой
койчунун артынан ар дайым ээрчип жүрчү. Я думаю, почему она так ходит за ним? Наверное, очень любит пастуха. Мен ойлодум, эмне үчүн ал койчунун артынан ар дайым ээрчип жүрөт? Балким аябай ал койчусун сүйөт кошумча. Когда я ближе подъехал, я увидел почему. Мен жакын келгенде гана эмне үчүн экенин түшүндүм. На руках пастуха была овечка, ягненок этой овцы. Койчунун колунда ошол койдун кичинекей козусу бар экен. Она забывала про все, она ходила, потому что это ее драгоценность была, самая драгоценная. Ал түшүнгөн, анткени жана унуткан эмес, анткени анын колунда абдан маанилүү нерсе болгон, ошон үчүн ээрчип жүргөн ал койдун. Когда ты свое самое драгоценное, что у тебя есть, отдашь в его руки, тебе не надо будет заставлять ходить за ним, ты будешь бегать за ним. Это станет твоей жизнью, он будет твою жизнь нести на своих руках. Сен эң маанилүү нерсеңди ага бергенде гана сен анын артынан ээрчип мажбурлап кереги жок, сен артынан аркасынан чуркайсың. Жана ал сенин эң маанилүү өмүрүңдү колуна алып жүрөт. Посвящение приводит к близким взаимоотношениям с Богом. Өзүн арноо Кудай менен тыгыз байланышка алып келет. На этом мы закончим эту тему. Муну менен бул теманы аяктайбыз.